мына азыр коомчулукта катуу талкууланып баштаган маселе боюнча сиз менен сүйлөшөлү деп атабыз. Мына бул казинону кайрадан ачуу маселеси болуп турат. Мына жогорку кеңештин мурунку спикери Дастан Жумабеков менен депутат Бакыт Турсбеков ушу демилгелеп, ушул Ысык көлдө ачалы, экономикага ушул миллиондогон каражат түшөт, пайда болот деп коомчулукка маалымат таратышты да. Эми буга чейин эл журт жакшы билет. Сиз 2011-жылы 10 жылдан кийин, 10 жылдан кийин ушул казинону жабуу боюнча демилгелеп, мыйзамды иштеп, аягына чыгаргансызда. Ушул боюнча пикириңизди уксак. Эми бул мыйзам 11-жылы кабыл алынган, көзүндө сентябрда. Анан эми ошо мыйзам кабыл алынгандан бери эле ошо кабыл алына электе деле өйдөгү сөз болуп жүргөн да. Ошо казинону, кумаркананын ээлери, ошону колдогондор эле баягы тоскоолдук кылып канча жүрүштү. Анан жабылгандан эле ачабыз деп ошо 12-жылдан 1-январдан баштап жабылган, мыйзам күчүнө кирген. Анан ошондон бери эле жабабызга аракет кылып жүрүшөт. Кайсы өкмөт келбесин ачыш керек, мынча акча керек, тигинче керек деп эле. Бул баягы оңой акча, арам акчага качырып атышат. Анан эми баягы өкмөт жана бюджетти, мамлекеттин бюджетин караш керек, толукташ керек деген азыркыларда ошондой шылтоо кылып атышпайбы. Эми ал жөн эле шылтоо да. Эми ал бюджетти башка көп жолдор бар деп толтурушту. Ошол менен азыр коррупция деп күрөшүп атышат. Ошо коррупция ошо акчаларды туура бөлүштүрсө, бюджетти туура бөлүштүрсө эле, туура караса эле акчанын баары ордуна келмек, көп акча. Анан бул жерде баягы казинодон 600 миллион кем калды, анан мынча жумуш орду деп, анын баары жөн эле баягы шылтоо. Бул жерде башка өндүрүш кылыш керек, ишкана ачыш керек, башка нерселер бар. Туризмди, анан бюджетти ушу арам акча менен толтурабыз деген туура эмес жол да. Анан башка нерсени деле акырын ойлонуп, кичине аракет кылса да болот. Булар аракет кылбайбы же жокпу дегендей эле оңой жагына качырып атышпайбы, ошону ача калабы деши эле. Бул нерсе ошо жана жогоруда аттар аталбадыбы? Эки депутат кесиптешиңиз өздөрүнүн демилгесиби же өкмөт же бир башка жакта? Аралаш бул барбы? Бар, бул артында бар булар, артында. Булар аткаруучу болуп атат. Булар өздөрү жөн эле булар баягы постону сыяктуу ошондой. Мурун деле ошентип чыгышкан. Акырын сыяктын артында жана ошол кумаркананы ачабыз деп, ошондой казино ачабыз дегендердин баары акчалуулар. Бул жер чоң акча да, аябай көп акча. Бул жерде укмуш акча. Анан ошон деген бул кызыкчылык чоң да бу жерде. Анан анын аркасынан туруп алып, анан өкмөттөлөр дагы буга чейинки өкмөттөрдөн деле анча-мынча премьерлер деп сүйлөшкөм мен, убагында айтышкан, ошо ачсак болот эле, анан ушундай сыяктуу проекттерчи. Мен башынан эле айтчумун, болбойт, туура эмес деп эле. Анан эптеп ачып алып, анан чет элдик жарандарга депчи. Ошол жанагы ачсак болот эле деген премьерлердин аттарын атай аласызбы, кимдер? Эми азыр кетип калгандай айткан туура эмес болуп калат. Жакынкы эле премьерлер. Ооба, жакынкы эле, ошолор жакынкы эле, анан ошолор айтышкан. Мен айткам, жок, болбойт. Башкасын кылбайсыңар, тил оңой жакка качырбай деп. Анан эми мунун артында чоң нерселер турат. Өкмөт жакта да бар, өйдө жагында, ылдый жагында, бүт жагында бар артында, булардын артында. Анан кызыкчылык көп, акча көп акча турат да бу жерде. Анан ошон үчүн да өзгөчө могу чоң шаарларда көптөгөн өмүрлөр ушу казинонун айынан кыйылып кеткен. Үйлөрүн тарттырып жиберген, машинасын бүт тарттырып, комушка айланып калган кишилер да көп болгон да. Канча деген канча деген кайгы. Эми сиз ошо мыйзамды иштеп атып, ошолордун баарын көргөнсүз да, токтосуулар болгон. Ошону айтып берсеңиз. Бул себептин баары ошондон болду да. Бул мыйзамды алып чыгуу. Мисалы мен депутат болуп келгенде көп адамдар кайрылган. Ушундай болот да, көп чын айтса, көп ата-эненин көз жашы болду. Канча үй бүлө кыйрады дегендей. Канча мисалы ошол эле студенттер ата-энесин алып окууга деп контрактын ошону уттуруп коюп атышты. Анан башка кредит алган акчаларын да уттуруп коюп атышты. Бирөөдөн карыз алып, бирөөнү алдап, анан ошентип кетти да. Менткени мурун Бишкекте игровой автомат, казино ар бир бурчта, ар бир көчөдө болчу да. Жайнап кеткенде. Анан бизде деген эми башка мамлекеттерге салыштырат, аякта эми ал жактан илгертен канча 100 жылдап кылымдап туруп келген, мындай баягы калыптанып келген ал культурачы, баягы казино эгеме. А бизде Кыргызстанда болсо момундай мамлекет жаңы бутка турабыз деп 30 жылдан бери турабыз деп эле тура албай атабыз там-тамдап. Анан ошол убакта жашоо кыйынчылыкта жаштардын баары бул казинону, игровой автоматты
бул баягы акча табуу деп ошентип атышат да. Башка мамлекеттер бул мисалы акчасы көптөр барып эс алат экен, бар жер жазат, башкача бир түшүнүктөр экен да аяктачы. Ошол статистика эсиңиздеби? Ошол 2010га чейин ушу канча адам өмүрү кыйылган ушул казино боюнчачы? Мен бар болчу, азыр эсимде жок. Башында ошонун баарын биз алып чыкканбыз. Алып чыгып, мен көрсөтүп. Ооба, көп болчу. Анткени мен тааныган адамдар эле ошондой болчу. Мен тааныган бир инчектер бар болчу, бизнес кылчу аябай. Россия менен абдан жакшы бизнес кылып, жал микрорайондо төрөк комнат квартирасы бар болчу. Ошо жигитти билем жакшынака иштеп жүрчү. Кийин анан асыл өлүп калыптыр баягы. Ошол казино. Ошол, анан кийин балдардан улсам ушундай көп, андан башка канча көп өмүрлөр кыйылды. Кээ бирөө үй бүлөлөр көбүн сыртка чыгарып айтпагандары канча. Ачыкка чыккан айтпагандары канча. Мына жакында эле мен классташым чалды мага. Мен уулум бар дейт. Уулум барып, азыр жана подпольный казиноға кирип алып, жана ринга трейд дегендер бар го. Подпольный эмес, азыр ачык иштеп атпайбы. Жана ринга трейд, анан дагы бирдеме жанагы бинарный опцион деп. Ошолорго барып туруп өзү бусик айдачу экен маршрутка шаарда. Ошо бусикти бирөөнүн бусигин залогко коюп туруп $4000 акчаны уттуруп салыптыр. Ошо эме болот. Антиги айтат, классташ бала айтат. Бакыт, мону эмне кылсак болот, акчаны кайтарсак. Болбойт деди, мен аны уттуруп кенен кантип кайтарат. Ушундай байли болот да, азыр деле бар. Эми азыр ошону иштесе болот эле да. Анан кээ бирөө шылтоолойт, көмүскө иштеп атат, акча башка жакка кетип атат, бюджетке. Көмүскө иштеткенди айтып коем. Мен мурун эле айткам, бир 2 күндө эле возможность болсо, 2 күндө эле тыйып койсо болот, баарын чыккан жерде киргизип койсо болот. Ошо жана күч органдары өздөрү киришип атат. Сөз бар да. Бар да, бармак күчүн чындыкта. Эми азыр иштетсе, тез эле жаап койсо, мага бир күндө эле бүт чыккан жерде киргизип болот, жаап койсо болот. Сиз ошо жогорку кеңештин трибунасынан көп эле айттыңыз. Айткам убагында канча мыйзамды кабыл алып атканда да, кабыл алынгандан кийин да, кийин ачабыз деп атканда да анан кийин айткам, болбойт деп, туура эмес деп. Анан эми мунун баарын мыйзам кабыл алган, мыйзам бар, мыйзам иштеш керек да. Кептин баары иштеткенден да, мыйзам бар, иштетсе болот да. Анан баленин баары ошондо да өздөрү киришип атат, өздөрү эметип атат. Азыр деле мына финполу башкасы иштесе болот, кадимкидей. Азыр тетте акчалуу эмелердин аркасын чуркап жүрөт, булар деле иштетпей, булар деле карап койсо болот эле да. Анан ушул казинолордун көркүн ачкан ошол 2010-жылга чейин ушул бизнесмендер, көбүнчө акчалуулар. Анан ошонун менен катар алардан кем калышпаган булар криминалдар, чорныйлар. Эми алардын да таасири күчтүү болот да. Ооба. Аларга ачылганы жакшы да. Ооба, эми алардын өзүнүн долялары болот да. Ар кимдин ар биринин өзүнүн устаканы болот дегендей. Булар колдошот. Баары колдойт. Эми бул жерде кэгерде арам акча жерде баары болот. Ошол жака куз кундун баары, ит куштун баары ошол жака үйүлүп калат. Мурда ошол бир жылда ошо 600 миллион сом, казынага түшпөй калды. Эми булар азыр демилгечи депутаттар ачсак бир жылда 1 миллиардтан ашык каражат түшөт. Ысык көлгө эле коебуз, кыргыз жарандар кирбейт, ошол жердин социалдык маселеси чечилет, көйгөйлөр чечилет деп атпайбы. Ошо кыргыз жарандары кирбейт дегенге кандай? Мен аны окуп чыктым, ал жерде булар сунуш кылган мыйзам долбоорунда. Ал жерде турат, эгерде кыргыз жараны кирип калса балким, анан мынча штраф салынат, тигүү деп жүрбөйбү. Бул эптеп эле ачып алыш керек болот. Ачып алса анан кыргыз жараны анан баары эле кыргызча болуп кетет. Эптеп ачып алыш керек да. Бул гарантия жок, только башка чет мамлекет, чет элдиктер кирет деп. Кыргыздар деле кирип кетет, биздин жарандар деле. Баары кашам бар башталат. Анан көлгө эле ачыш керек деп. Мурун айткан Бишкектин аэропортуна деп. Анан мурун бир Баткен жакка деп. Анан ар кайсы жакка айланып жүрүп анан көлдү дагы мурунку премьерлерден, мындан мурункулар дагы эметишкен, көлгө коюшкан. Көлгө деп ушул вариант бар болчу. Ушунун артында тургандар бар. До сих пор ошолор жүрөт. Эчипчи, салбактап. Ушуну ача коелу, тигинте коелу деп, ар кимди кызыктырып, айландырып, башын айландырып. Эми көлгө деген ошону ачса, көлдө мисалы анда баарын эмет эле, көлдү мисалы туризм Кудайга шүгүр жакшы эле мумен ачыбызса, апийим жакшы өсөт да. Мурун өсчү тура Союз абагында. Апийим демес, марихуана андан 5 метр жакшы өсөт. Баарын ачып койсо көл жыргайт болуш керек. Экөө окшош эле жатып калат. Сонун болуп калат да. Туризм бүт бияка келет дүйнөсү. Каймак менен куймактай. Подпольныйда тияк-бияк аракет кылып ачкан бирде баягы оған анда-санда булар да шоу кылып коюшат. Бир жерде кармантып, дүңгүрөтүп, бир чыгарып коюшат. Иштеп атабыз дегенсип. Анан ошон үчүн унутуп калат.
анан баягы өздөрүнүн болгон иштерин кыла беришет. Анан кайра анча мынча мындай маселе көтөрүлүп калса кайра бир шоу кылып коюшат. Эми шоу кылбаш керек. Баягы орустар айткандай компанейшн болбош керек. Муну баштадым аягына чейин тыйып салыш керек, токтотуп салыш керек. Эгер бул ишке ашып кете турган болсо, сиздердин кадам кандай болот ушу демилгечилердин мурдагы мыйзам жасап? Мен каршымын мен буга. Бул мыйзам баары бир каршы. Каршы болуп добуш бересиз. Андан башка кандай чараларды көрө аласыздар? Эми көрөбүз. Кайрадан мыйзам жаңыртып демилгелешиңиз кандай болот? Көрөбүз. Эми аны байкабыз. Эми бул жерден парламент азыр деле парламент билбейм. Эми азыр бул көпчүлүк колдобойт го деп. Эми бул эми арамакчы эми казино деп азыр деле баары эле колдобойт го. Разговор жок. Караң көрөбүз кимиси колдойт, кимиси кандай деген. Итак эле парламент биздин деңгээлибиз такыр эле түштү, анан бул мыйзамга кабыл алса анан бүттү деген сөз го дейм. Ошо менен жаап коюш керек го. Сиз ошо жана 2011-жылдары ушу мыйзамды демилгелеп иштеп атканда сизге көптөгөн бизнесмендер, ошол эле кесиптештериңиз, балким тиги чорныйлар дейбизби, ошолордон ушул жактоочулар келген да. Кереги жок. Мынча берип коелу бул ишиңди бүтүрүп. Болгон, көп болгон. Ошондой болгон. Болгон, баары болгон. Ошолор кичине ачыктабайсызбы? Жок, болду. Болду, ага уже канча өтүп кетти. Азыр деле эми ошондой болот да. Эми азыр билбейм, азыр болсо мыйзамды алып чыккандар алар иштеп атат да, алар менен дегендей.